Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Кудайдын буйругу менен мына бүгүн биз Москва областындагы Раменский районунда Тонино айылында келип, Талас ынтымагынын ынтымагы, биримдиги болуп атат. Бул жерде ошол Кудайдын ыраазычылыгы үчүн кудай тамак өткөрүп, жан союп, кан чыгарып, куран окуттук. Андан тышкары өзүбүздүн улуттук оюндарды, көк бөрү, күрөш, эреңиш, ушундай улуттук оюндарыбызды кылып атабыз. Кудай буюрса, ынтымагыбыз, биримдигибиз бекем болсун. Бул жерде башка областтын өкүлдөрү да келип, мынакей көк бөрүгө, эреңишке, күрөшкө катышып, аябай жакшы отурдук. Андан тышкары бизге көптөгөн коноктор келди. Кудай буюрса, ынтымагыбыз бекемделе берсин, кыргыздын улуттук оюндары өнүгүп өсө берсин, ынтымак биримдигибиз бекем боло берсин. Кудай тилегибизди кабыл кылсын, Кудай баарыбызды колдосун. Оомин, айтканыңыз келди.